Саламатсыздарбы, кут тарыхына кызыгуучулар! Кийинки бир суроого жооп берип атат Макмалжан аке. Мына караңыздар, үстү жагы кыйшык болуп калган да. Анан мен анан сурап атам азыр: «Макмалжан байке, эмнеге кыйшык болуп калды?» — десем. Срез кылынбаган да булар. Текшерүү кылбай калыпсыз. Кылынбаган. Мен билбейт элем. Билбейт экенсиз. Кийинки нары жактагыны буларды тебе берсем, уну кесип койдум. Улар мында экиси чоң болуп кетти. То есть текшерүү кылсаңыз, эки эсе бат өсөт, бас түз өстү, э? Түз өстү. Аны билбей калыпсыз да. Мен билбегенмин. Эми ошондой болсо да, караңыз, мына, бирок түз өскөн, текшерүү жок деле түз өскөндөр бар экен. Мына, 4 жылдык павлония, караңыздар, мына. Мына, 4 жылдык. Карасаң, алып алды. Караңыздар, буларды уже эки этаж үй салып жатыптыр. Байке, вот ошол жака иштетип баштадык дейт. Ооба, билинип турат. Ана богон богон турат да, бир жылдыгы, 2 жылдыгы, 3 жылдыгы болуп билинип калат экен. Өзү жылына мында карап эле билет адам, келген адам. Текшерүү кылсаңыздар, түз өсөт. Ошо текшерүүздү Болбойт. Макалжан байке билбей калыптыр. Она бир жылдыгы ошугу бар экен, она о бир жылдык, 2 жылы көтөрүлөт, кийин үчүнчү жыл болот. Ар жылы любой павлонияны көрсөңүз, карап туруп эле, мен сурап эле билем нече жыл болгонун. Ооба, Макалжан эке. Ошон үчүн, урматтуу кут тарыхына кызыгуучулар, мен сиздерге эмнени кеңеш берем? Караңыздар, мынанын калыңдыгын. Мен каналыма подписка болсоңуздар, мен секреттерин полностью көрсөтүп атам ошол жерде. Тигилгенден кийин бир жылдан кийин текшерүү кылсаңыздар, түз өсөт. Булардан Макалжан байке билбей калып, текшерүү болбой калган экен. Ошого анча мынча кичине кыйшык өсүп калыптыр, караңыздар. Жылы айтып турат азыр. Ушу 4 жылдык павлония дарагы, караңыздар. Бул келечеги бар. Бош жерлерге тигип, терек тигип, 15-20 жыл күтпөстөн, муну жакшы иштетсеңиздер болот.